Саламатсыңарбы? Биз азыркы учурда шаар тургундарынан улуттук баалуулуктар боюнча сурамжылоо жүргүзөбүз. Аны эмесе биз менен бирге болуңуздар. Саламатсызбы эже? Биз сурамжылоо жүргүзүп жүргөнбүз. Улуттук баалуулуктар боюнча эмнелерди айта аласыз? Кандай? Мисалы улуттук баалуулуктар боюнча. Кыргызстан дегенде эле көзүңүзгө эмне элестетилет? Улуттук баалуулук боюнча кандай түшүнүгүңүз бар? Ошодо эмнеге улуттук баалуулукка кирбейт шырдактар? Ала кийиштер, шырдактар, боз үй жазалгасы менен. Мисалы үчүн биринчи очередь эле сразу ошолор кирет. Ошолорду түшүнөм. Анан Улуттук аспаптар боюнча айта кетсеңиз. Түгөнүп баратканбы же Негизи эле кыргыздардын улуттук аспаптары боюнча. кылгыяк, ооз комуз, темир ооз комуз, чыгач ооз комуз, добулбас, кылгыяк айтылды. Жана урма аспаптары ошолордун баары эле кирет. Кандайдыр бир аспапта ойной аласызбы? Кичине кезимде темир ооз комузда эмеде катышчумун, мектептин немесинде катышчумун. Азыр жок, азыр ойнобойм. Кыргыздардын улуттук кийимдери башка өлкөлөрдүн кийимдеринен эмнеси менен айырмаланып турат? Билбейм, жарашыгы сонун го биздики. Айрыкча сайманын түрлөрү, анан сайманы түшүн кишиге маани, ар бир сайманын мааниси бар. Биз жөн эле билбеген кишиге сыртынан мындай ою чийме болушу мүмкүн. А так негизи ар бир нерсенин мааниси бар да. Чексиздиктин, мүйүздүктүн, тоолордун ушундай сүрөттөрүн түшүнүш керек да. Сиз үчүн бул жашоодо эмне баалуу болуп эсептелет? Баалуу эң негизгиси ар намыс. Анан тууган жерди таштап кетип калып, ошо тууган жерге экинчи барбай калуу, ата журтуңду көрбөй калуу деген мен үчүн аябай намыс. Чоң рахмат, абдан сонун жооп болду. Саламатсыздарбы? Биз улуттук баалуулуктар боюнча сурамжылоо жүргүзүп жүргөнбүз. Ошол жооп берип кое аласыздарбы? Улуттук баалуулуктар кайсылар кирет, эмнелер кирет? Жооп беребиз. Улуттук баалуулуктарга эмнелер кирет деп ойлойсуз? Салтыбыз, тилибиз главный. Өзүбүздүн дене тилибиз бул эң биринчи. Тил бул деген улут. Ал эми улуттук кийимдерден кайсыл кийимдерди? Улуттук кийимдерден эң биринчи эркектер үчүн калпак. Калпагыбыз. Жакшынакай азыр чапандар чыга баштады. Аялдардын жанагы элечек, чоң аялдардын шөкүлө, топу, кыздардын, келиндердин жолук. Жакшынакай улуттук кийимдерибиз өстү. Узун бойлуу эң сонун. Улуттук аспаптар боюнча эмнелерди айтып кете аласыз? Улуттук музыкалык аспаптардан комуз багы эле көч башында. Керней, сурна, жана кылкыяк, ооз комуз ушулар. Чоң рахмат. Рахмат. Баалуулуктар. Ысык көл, жаратылышыбыз кооздоо кирет. Мал жаныбыз, баалуулуктар, могул турган солдаттар кирет. Жана ошондой эле ошо улуттук кийимдер бар го, ошолорго кайсылар кирет? Улуттук кийимдерге элечек, чапандар. Ал эми улуттук аспаптар боюнча Комуз бар, домбура, комуз, кыяк болду. акыркы бир кече суроом бул сиз үчүн баалуулук эмне? Баалуулук бул Эмне баалуу сиз үчүн? өмүр. Чоң рахмат. Кыргыздардын улуттук баалуулуктары жөнүндө эмнелерди билесиз? Оймо чиймелери. Кыргыздардын улуттук аспаптары боюнча айта кетсеңиз. Аспаптары ошо ооз комуз, обычно кылкыяк, чопочор, дагы ошо. Кандайдыр бир аспапта ойной аласызбы? Жок, Ошо бирок ойнойм деген кыялдар болгонбу? болгон ооба. Кийимдери боюнча айта кетсеңиз. Кийимдери өзүм шивеямын да, билем да. Кандай ошол кийимдер жөнүндө айта кетсеңиз? Бирок кыргыздардын кийимин билбейм, бирок башкасын билем да. Главное. Эмнеси менен айырмаланып турат кыргыздардын кийимдери башка өлкөлөрдүкүнөн? Оймо чиймеси менен. Ошо. Оймо чийме да главный. Улуттук баалуулуктар боюнча эмнелерди билесиз? Улуттук баалуулуктар боюнча
музейдеги улуттук баалуулуктар сүрөт. Улуттук кийимдер боюнча айта кетсеңиздер. Кыргыздын улуттук кийимдери эң башкы эле калпак болуп эсептелинет. Дагы жана башка көп эле кийимдер бар го. Ал эми улуттук аспаптары боюнчачы? Аспаптар боюнча комуз, ооз комуз, кылгыяк жана башка. Кандайдыр бир улуттук аспапта ойнай аласызбы? Жок, ойной албайм. Сизчи? Жок. Кандай улуттук аспаптарды билесиз? Комуз, кылгыяк деген сыяктуу да. Кыргыздардын кийимдери башка өлкөлөрдүн кийимдеринен эмнеси менен айырмаланып турат? Көрктүүлүгү менен десек болот го. Ошол. Чоң рахмат. Кыргыздардын кийимдери, аспаптары боюнча айта кете аласызбы? Жок. Кандай аспаптары бар кыргыздардын? Сиз айта аласызбы? Бар, комуз бар, ооз комуз бар, эмне бар? Добу бар, билгендерим ушу бар экен. Кыргыздардын кийимдеринен айта кет. Элечек, калпак, эме, эмне топ эле жанагы эмеси бар. Шөкөлө, көп эле нерсесин мындай неме менен тааныйм, бирок биле бербейт. Кыргыздардын кийимдери эмнеси менен өзгөчөлөнүп турат башка өлкөнүкүнөн? Биздин жана түшүрүлгөн оймо чиймелерибиз менен болуш керек, орнаменттерибиз менен. Сиз үчүн баалуулук эмне? Эмне баалуу? Мен үчүн ар бир өткөзгөн убакыт, мүнөт, саат. Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучулар. Жогорку сурамжылоодон баамдагандай, бүгүнкү сабагыбыз улуттук баалуулуктар тууралуу болмокчу. Анда эмесе, улуттук баалуулуктар деген эмне жана аларга кайсылар кирет экенин билип алсак. Улуттук баалуулуктар бул же тигил этностун өкүлдөрүнүн тарыхый өзгөчөлүктөрүн чагылдырган руханий идеалдардын жыйындысы. Буга улуттун тили, улуттук каада-салт, майрамдар, улуттук кийимдер, улуттук тамак-аштар жана улуттук аспаптар кирет. Улуттук баалуулуктар коомдун алга умтулган оң өнүгүүсү үчүн негиз. Ал эми бүгүнкү сабагыбыздын темасы кыргыз элинин улуттук аспаптары. Сабагыбыздын максаты: окуучулар кыргыз элинин улуттук аспаптары жөнүндө маалымат алышат жана аспаптардын үндөрүн бири-биринен айырмалап уга алышат. Комуз кыргыз элинин байыртадан бери келе жаткан чертме кылдуу үндүү аспабы. Ал өрүк, жаңгак, арча, дагы бир катар жыгачтардан чабылат. Жалбырактары күүлгөн жана мөмөсү бышкан кезде кыйылган жыгач сомдолуп, сууга кайнатылып, анан ышталат. Комуз баш, моюн, тулку, чара, капкак, тепке, үч кулак, үч кылдан турат. Аспаптын жалпы узундугу болжол менен 90 сантиметрдей. Туурасынын эң жазы жери 19 сантиметрден 23 сантиметрге чейин жетет. Комуздун жаны жыгач жана кыл. Башка жыгачтарга караганда өрүктөн чабылган комуз нарыктуу деп эсептелет. Кылгыяк эки кылдуу жаа менен тартып ойнолуучу аспап. Ал арчадан, өрүктөн тулку бою бүтүн бойдон чабылат. Узундугу 65-70 сантиметрден ашпайт. Чарасы 3,5-5 сантиметр тереңдикте оюлат. Капкагы төөнүн гана териси менен капталат. Башкалардыкы жарабайт. Аспаптын добуш чыгаруучу чарасы тең бөлүнгөн алмуруттай болуп турат. Анын тең жарымы капкакталат. Алдына туурасынан кичинекей жыгачтан бертик коюлат. Ал эми капкактын дал ортосунан ылдый карай ичке кайыш тартылып, учу аспаптын түбүнө бекитилет. Аны куткун дешет. Тепкеси өрүктөн же тыт жыгачтан жасалат. Кыякка жылкынын куйругунан 2 жоон топ кыл тагылат да, биринчи кыл 60 тал, экинчи кыл 70 талдан ашпайт. Керней калк арасына тараган байыркы үйлөмө аспаптарга кирет. Түзүлүшү боюнча кыргыз кернеи, өзбек, тажик элдеринин аспабынан анча айырмаланбайт. Кыргыздарда 2 түрү тараган. Биринчиси тоо текенин мүйүзүнөн көзөнөктөрү жок жасалганы, узундугу 30-45 сантиметр. Экинчи түрү жез керней. Узундугу 1,5-2 метр келип, учуна мүчтөк тагылып, ачык жагы кайрылып кеткен цилиндр түрүндө. Үн өзгөртүүчү көзөнөктөрү жок. Алып жүрүүгө ыңгайлуу болушу үчүн бири-бирине кийле тургандай кылып 3 бөлүктөн жасалат. Үнү күчтүү чыгып,
алыска кетет. Сурнай, добубастар менен бирге же жалгыз ойнолуучу аспап катары аш тойлордо, аскердик жүрүштөрдө, жар чакыруучу, кабар берүүчү аспап катары ойнолгон. Манас эпосунда кыргыздын башка музыкалык аспаптарына караганда Керней туурасында маалыматтар көп айтылат. Сыбызгы байыркы үйлөмө аспаптардын бири. Туурасынан кармалып ойнолуучу бир учу жабык аспап. Мурдагы замандарда жыгачтан же жезден жасалган. Кээде жезнай деп да аташкан. Бүгүнкү күндө өрүк жыгачынан жасалат. Узундугу 45 см, ички диаметри 16 мм тегерегинде. Байыркы учурларда үн өзгөртүүчү көзөнөгү 6га чукул болсо, учурда алардын саны 10. Бул музыканы ар тараптуу кылып ойноого мүмкүнчүлүк берет. Сурнай түрү боюнча кош чымылдактуу аспаптардын түрүнө кирет. Сурнай узун, ачык жагы кеңейип кеткен конус түрүндөгү түтүк. Баш жагына конус түрүндөгү ичке жез түтүк орнотулуп, ага камыштын тамырынан жасалган чымылдак тагылат. Сурнайдын колдонулушуна жараша узундугу 1 карыштан 3 карышка, ал эми көзөнөктөрдүн саны 6дан 8ге чейин болот. Бул аспап доол бас кернейди коштоого алып, жортуулардагы, ат чабыштарда, эр сайыштарда, той аштарда ойнолгон. Үнүнүн бийиктиги Манас эпосунда сурнай кулак тундуруп, сурнай үнү такылдап деп сыпатталат. Чоор тике кармалып ойноло турган 2 учу ачык үйлөмө аспап. Кыргыз чоору 4 көзөнөктүү, узундугу 70 см, ички диаметри 16 мм түзөт. Мурда бул аспаптар шилби бадалынан, чогойно сыяктуу 1 жылдык ичи көңдөй куурайлардан жасалган. Анын оозго салып үйлөй турган жерине мүйүздөн мүштөк тагылган. Азыркы учурда чоорду өрүктүн жыгачынан да даярдашат. Чоор байыркы заманда койчулар арасында кеңири тараган. Андан сырткары тойлордо, салтанаттарда өзүнчө оркестрлик топту түзүп ойношкон. Чопо-чоор ак, кызыл чоподон же алардын аралашмасынан жогорку температурада бышырылып жасалган үйлөмө аспап. Илгери балдардын музыкалык аспабы катары бааланып, кыска кайрыктагы күүлөр ойнолгон. Мурда сүйрүү, тоголок формада болгон. Үн алуу ыкмасы жана үн өзгөртүүчү көзөнөктөрү 3дөн 6га чейин кездешкен. Бүгүнкү күндө бирдей үлгүдөгү сүйрүү тоголок формадагы чопо-чоорлор таралган. Азыркылары 8 көзөнөктүү болуп, бардык ноталарды алуу мүмкүнчүлүгү бар. Темир ооз комуз байыркы замандан бери келе жаткан какма аспап. Ал темирден жасалгандыктан темир комуз деп да аталат. Ал 2 бөлүктөн, жаактан жана тилден турат. Аспаптын жаагы деп анын тилинин 2 жагындагы 4 кыртуу, оозго салып кагаарда тишке такала турган, колоо кармоочу чарасынан созулуп чыккан кош сызыкча темирди айтабыз. Жаагы темирден, жезден, колодон, күмүштөн, алтындан, ал эми үндүн булагы болгон тили курч темирден, болоттон жасалат. Аспаптын узундугу 5,5-7 см, чарасынын кеңдиги 1,5-2 см, ал эми чарасынан уланып ичкерип жана узатасынан кеткен жаагынын учу 5-7 мм түзөт. Жыгач ооз комуз кыргыздардын эң байыркы музыкалык какма аспаптарынын бири. Бул айрыкча түштүктө жана Өзбекстанда жашаган кыргыздардын арасында. Андан сырткары өлкө ичинде Аксы, Алабука аймагында көп кездешет. Аны тоодо өскөн, суунун шарылдап акканын укпаган шилбиден, бөрү карагаттан жасаса үндүү келет. Аспаптын узундугу 15-18 см, туурасы 1,5-2 см түзгөн тактайча түрүндө. Бир жак башы ичкерээк келип, ортосунан добуш берүүчү тили оюлат. Тилдин түп жагына тагылган боону булкуу менен добуш алынат. Мурда ооз комузду кыз келиндер ойносо, кийин эркек кишилердин арасынан да мыкты музыканттар чыккан. Жетиген кыргыздардын байыркы аспабы. Аны Эне Сайдагы кыргыздар пайдаланып, Ала тоого көчкөндө аспап ошол аймакта калган деген маалыматтар бар. Жетиген унутта калып, бизде эми гана жаңыдан жандана баштады. Бул аспап жаткан деп аталып, Хакас элинде ушул күнгө чейин чертилип келет. Андан сырткары Жетикан, Жетихан, Чатыган деп да аташат. Кыргызстанда учурда жетигенди эмен жыгачынан, ал эми капкагын карагайдан жасап жүрүшөт. Жетиген негизи 7 кылдан турат. Бирок азыр өркүндөтүлүп, чыгарманын мүмкүнчүлүгүнө жараша кылдардын санын көбөйтүп чертсе болот.
Тагылган кылдын санына карата кадимки эле чүкөдөн тепке коюлат. Добушу бийик, тунук, кубаттуу чыгат. Узундугу болжол менен 1,5 метрге чукул. Адатта бул аспапты терип, шилтеп, сыдырып чертишет. Аспапты Кыргызстанга алып келген күндөн тарта аны менен улуттук кыргыз көчү баштаган залкар күүлөр ойнолуп келет. Добулбас элдик урма музыкалык аспап. Анын тегерек калкагы жакшы ийилген жумшак арчадан, талдан, кайыңдан жасалат. Добулбастын турпаты эки башы кесилген ашкабакка окшош келип, жылкынын, төөнүн кере тартылган териси менен капталган. Ал эми тегерек ийилген тактайдын эки учу бири-бирине көктөлүп бириктирилген. Добулбастан бийик мукамды добуш алыш үчүн камчы сап менен чаап, алакан менен кагып. Азыр болсо кийиз капталган таякчалар менен уруп ойнотулат. Аспаптын жазылыгы 37-55 см, бийиктиги 55-71 см чейин жетет. Добулбас негизинен кадырлуу меймандарды тоскондо, узатканда, жоортулга аттанганда, жеңген салтанаттарда, жоокердик машыгууларды өткөргөндө кагылган. Добулбас туурасында Манас эпосунда да айтылат. Балдар, бүгүнкү сабагыбызда кыргыздын улуттук музыкалык аспаптары тууралуу кеңири түшүнүк алдыңар деп ишенем. Демек ата-бабаларыбыз комуз, кылкыяк, темир комуз, чоор сыяктуу аспаптар менен көкүрөктө жаткан сезимдерин, колгонууларын билдирген маанистерин күүлөрдү жараткан экен. Обон созуп, жүрөктөн чыккан ырларды да дал ушул аспаптардын коштоосунда аткарышкан. Биз жогоруда музыкалык аспаптар жай турмушта эле эмес, жоокерчилик заманда да колдонулганын билдик. Алар согуштук аракеттери баштаарда белги берген, аскер башчыларын келишин коштогон учурларда да ойнолгон экен. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Үйгө тапшырма Кыргыздын улуттук музыкалык аспаптары деген темада эссе жазып келебиз. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңарга чоң рахмат.